Жашы менен да карысы. Эң эле сонун өңдөнөт ээрчи бир калган эстебес менен токтосун буларга эсендешип таң алышы. Баа берсин да устаттары, башталмак болду бул жерде балдарынын да жарышы. Жаңылып калды кокустан, жардам берсе карылар, жакшы болот анысы. Күлүк болор да жылкыны кунан тайдан чабуучу, кубалашы таң аттарган алар куйругун ачып баруучу. Кээде чыгып таң алдыга кезектүү байгең алуучу, жетесиңде жок болсоң, алар жеринен жетпей калуучу. Күкүк болор даңыр чыныңда күн түнү тынбай добушу, кулдун эли да таануучуң айта жагуучу. Даңкы кетип таң алыска, даамдуу жакшы сөздөрүн дагы угуп калышка дала элдер да сагынчу. Айт десең айтпартка тартынган акындар кайдан жаруучу. Бир аз сенден да улуумун билсин деп айтып да турмун, башталды сөздүн да багыты. Бир экөөстөн айтып көр, керели кечкен ырдабай, кейиттүү жаның кыйнабай, эстебес кезегинде кайтып бер. Кашымда бүткүл шайырлары, кадимки даңктуу карылар, комуз шыңырчы, Манас шыңырас, өнөр постум бары бар. Салам айтсын сиздерге биздей өстүргөн кунан тайыңар, балдарың өсүп жетилип бактылуу болгон чагыңар. Ататын атап койбосок, аксакалдар таарынар, Алыкем менен Озекем атагың элге таанымал, китеп жазып ырдайт булар, кылымга калды намыңар. Сакем болсо зор күлүк, Айкөл Манас жөнүнөн Алтайга болсо чабылар. Ыбыкем, Чакем, комузчу жаа толгоо, жаш тилек жаңшаган күүлөр табылар. Силерден кийин удалаша Шекербек Токтон аалар, Ысмайыл Сейит, Асилбек ырчылардан дагы бар. Райкан болсо белгилүү драма тамчылыр жасат, мында таланттын түрдүү жагы бар. Өсүп келе жатышат бизден да башка жаңылар. Куттуу болсун бүгүнкү кубанычтуу чагыңар, бактылуу күндө баш кошкон эң аксакалдар, баалуу сыймык шаңар. Озекем ырдап турганда доң ордолуп элге жарашкан. Копурултуп да төккөндө олтурган оозунда карашкан. Күйгүндөн таң аткынча күлүктөй болуп да таң ашкан. Улардай болгон үнүнөн, уустай таттуу тилинен уккандар качан да жадашкан. Алыкем болсо курубалы аңгеме дүкөндө курганың акын чыккан Таластан. Томуктай бала кезинде толгондо жаңы сезимге Токтогулга да жанашкан. Торгойдой тилинде сагаткан, топ алкыш алганда жаматтан, атагын уккандар адамдар Алымкул төкмөй келсе деп аябай ырдап берсе деп алыстан эңсеп да самашкан. Кабарын угуп да канатташ, качантан беркей жаматташ, казак эли да талашкан. Сакен болсо белгилүү күн эмес, ай болсо да, ай эмес, жылга толсо да, алталыкпай айтат Манастан. Кылымдар өткөн илгеркиде кызыктарды тараткан, эчен кылым өтсө да эл менен бирге бараткан. Санжыргалуу залкар сөз Сакемдин ыры да канатчан. Сакемди даң өз айткан тай торудай талыкпас талпар кылып жаратты. Токтон алың Ысмайылдың акыны болот кыргыздын, Алыкке менен Озондун артынан ээрчип бараткан. Сыбызыңды да күү тарткан Сайыт аке, кыякчы Шекен болсо комузчуң аралаш баары мынекей ана көрчү да ыраспы. Көптү көргөн карылар, көсөмдөрдүн баары бар биздей көпөлөгүн да сынашы. Сен да жамырдай төгүп шубатчы, эң эстебес жалпың элди кубанчы. Токтосун менен эстебесе толкундап сөздү баштады. Алтын жаак жез таңдай алды 80 артелип алдыда турат жашкары. Комуз чертип ырдап булар эл менен өттү жаш чагы. Эмгегин баалап, ардактап, эркелетип эл барктады. Ырас элең ушул бүгүн Токтосун бизге тийип калыптыр биринчи ырдын баш жагы. Колго нөөмөт кийгенде коркпой эле баштайлы. Булар дууга көнгөн күлүктөй качан кезек келет деп камынышып жатпайбы. Бүгүнкү болгон үлпөттөңө бизди да кошо чакырса, милдеттүү сыйын актайды. Эрмек болдук таң азыраак эл ичинде да чабылып, кекенип көптөр олтурат келгенине каралып. Керели кечкенге көбү кезек бербей ырдайт деп, булар кетпесин кокус таарынып. Камчыланып да биз салдык мына карылардын изине. Булар ырдап да келишкен, бекем тынчтык болсун деп бүт дүйнөнүн жүзүнө. Күчүрмөн советтен элимдин күч кошусун күчүнө. Эн атабыз партияң ээрчитип бизди баратат эңсеген коммунизмге. Ал эми өзүң калган нестибез, айтып койчу кичине. Жанатан бери токтосуну жанаша бирге ырдадык. Узарта бербей кечкеден ушуну менен жыйнайлык. Бизден да башка камынып берде булбулдар турат ылгалып. Аталардын алдында айтып өттүк сындалып, кейип бекер калбасын сен айткандай кезектен кез кургалып. Токто койбу дегенсип жерде током турат сурданып. Кем болсо кем алсын комузду, бул киши шаңкылдатсын добушту. Баракелде.